Бою канча чыгып калат, Арген, башын эле ошондон баштайлычы. Бою 1,58. 1,58, э? А, жакшы, машалла. Мына крокодил, көкө крокодил деп коечумун, туугандар, көкө крокодил. Эгеси даже документ менен карап жүргөн экен, айба. Нонубу? Крокодил деп. Өтө зор экен, э. Крокодил деп. Э, жаным, машалла, көкө крокодил сатыкта, туугандар. Жакшылап ушул видеого назар салып карап туруңуздар, туугандар. Я, жаныбар, көкө, мындай өспүрүмдөргө жетпегендер ошончо. Жанакы менин артыман атка сын айтып калайын десем, мага сын айтып жүргөндөр, жакшы карагыла. Мына ушундайлардан алып, андан көрө комментарийге антип жазгандан көрө ошондорду алып, кааласаңар багып, минип же болбосо пайдаланып үйрөнсөңөр, э. А силер комментарий жазган сайын мага пайда болуп атат, э. Аны силер билбей атасыңар. Молодец, негатив жазып аткандар. А бирок жакшы сөз жазган инсандардын баарына от души терең ыраазычылык деп туруп, мына видеону баштайын эми. Так, жашы кандай болуп калат эми? Жашын айтам, толукту кылып айтып берели, Эрген. Жашы кунандан өттү, айба. Кунандан өттү, толук пышты боло элек. Толук пышты болду, 2,5 жаш. 2,5 жаш, а? Жакшы. Анда ушу күздө туулган экен, э? Күздө туулган экен. Күздө туулган экен. Мына 2,5 жаш. Ия, мына артынан чуркашын көзөмөз, капталынан дагы бир көргөзөм, э. Мына чуркаштар, а, машалла, машалла, башкача көрүнөт окшойт, а? Крокодил жаныбар, машалла, машалла. Алдынан көргөзөйүнчү. Болду, баштай бер. Evet, крокодил. Я, жаным, какой крокодил, ооздору жакшы. Мына какой крокодил, кел. Крокодил. Какой крокодил. Крокодил жаныбар. А, Крокодилди текшерип коелу. Какой крокодилдиби? Текшереличи, какой крокодилдин жүрөгүн текшерели. Мына какой крокодилдин жүрөгү, туугандар. Номерди бир жерге жазып коем, туугандар. Энесинин акчасына келдик эми, акчасын, Арген, акчасын айтып берем. Крокодилдин ценасы крокодил да. Адамдардын жүрөгү түшө баштады, бале болбой эми, давлениялары көтөрүлүп. Эми крокодилдин ценасы кандай эми, крокодил? Ценасы. Насиби эми. Насиби. Ооба, өзүң алиги ичиңдегини айт эми, ичиңдегини. Муну деле кымбат койбойбуз, айба. Канча эми ошо? Боло турган нерсени кылып. Ооба, мен айтам го, сен зор боласың дейм, Арген. Базарга барып сатса дагы пайда кыла турган. Пайда кылат, а? Жакшы. 130 берсин. Ким? 130, а? Көке 130га коюлду. Я, неме, кам сами тоготер жериби же бир аз болуп калабы ырымы же сүйлөшүүлөргө карап? Эми болушу ошо. Болуш ошол, а? Болушу. Эми 150 кам бар деп адамдарды алигиде тоңутпай эле. Ооба, качырбай 130 деп, э. Крокодилге өтө сонун цена коюлду. Мен ушул балага ошол жагынан мындай баа берем, бирокчу балага жанакылар бар го, интернетке чыгарып алып, о, каякта бир ценаларды айтышкандар бар го, айтам, бул балада андай нерсе жок да. Мен сата турган кийин 130 миң боло турган болсо, 200 миң кам бар десем, эч ким сурабайт да. Сурабайт, туура. Чуть да 200 деп атса кантип? Ооба, кантип сурайын деп десең, э. Ооба. Жанагы алган адамам ыраазы болуп кетиш керек десең, э, көрүп. Келгендер көрүп, чапкылап көрүп, кааласаңар келип боюну. Биз деле мындай кээ бирөө уровенибиз жок. Метрге тартып эле көрдүк да. А, жакшы, мына көрдүңөр, туугандар, өтө жакшы ба. Жашы алган адамдарга насип кылсын, бирок могул айткан ценага өтө стоит да, стоит. Мен өзүм деле карап туруп, эгер кымбат болсо, буга деле айтат элем, азырчы ушул жерде видеону өчүрбөй туруп айтат элем, э, кымбат депчи. Бирок мен ыраазы болдум азыр ушул бага дагычы. Номерди түбүнө жазып коем, туугандар, секин байланыша бересиздер. Крокодил, көкө крокодил. Арыктан Жакшы. өткөндөрүнөн бир көрсөтүп койчу. Арыктан, а, жайлоо себеби, туура, азыр жана Буудан өтөбү дегендер. Ооба, жана көч башталды, туугандар, э, көч. Мына. Арыктан коркпой эле өттү да бирок. Кайра бери салчы, кайра бияка салчы. Мына нелерден өтүп атат, мына арык тоого эмне дегендер болуп калса, мына эйинче, мына, мына коркпой этпей эле мал салган десеңиздер болот. Жакка бир көрсөтүп койчу. Ошол жакта мына бала Илхам келип кетти, мына, эй, жаным, мына чийкет. Мына, машалла, машалла, мына. Жакшы болсо, ушунча болот. Ооба. Болсо, ушунча болот. Эми баягы минем изден деген адамдарга, үркпөйбү, сүркпөйбү дегендерге алдына пакет ыргытып көрүп алса болот келипчи. Келип десең, а, жакшы. Пакетти ыргытсын. Үркүп кетсе, таштап кете берет. Үркүп кетсе, албай эле койсун. Албай эле койсун, а. Мына эң ак сөз да. Молодец, насип кылсын, келсин, минип көрсүн, анан сүйлөшө бересиздер, туугандар.